саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр урматтуу садыр нуркожоевич урматтуу камчыбек ташиевич мен сіздерге ушул канал арқылу кайрылууну туура көрдім. мен Ташкөмір шарының тұрғыны бабатай бабатаев Самарбек самарбекович болом Менің сиздерге кайрылып жатқанымды себеби таш Көмір шарының шаарынын ички иштер бөлүмүнүн башчысынын биринчи орун басары шералиев шералиев ниязбек ошол кызмат абалынан пайдаланып ошол Ташкөмір шарының шаарынын элине мага кылган ошо кызматтык абалынан кыянатчылык менен мен далил катары соттун чечимдерин алып келип отырам. бирок ушуга карабастан соттун чечимдерин токтомдорун шералиев ниязбек билсе дагы Ә, жақын ділі ұшыл жалабат абад сарқылу аркылуу коомчулукка жалган маалыматтарды таркатып элди ә, уюштуруп пикет митинг уюштуруп наразышылықты акцияларын уюштуруп ал жерде жалаң шерелиевтер уруу урууга бөлүп жатканы элди бөлүп жатканы өкүнүчтүү ә, мен айтайын дегенім, шералиевдин ошол кызмат ә, абалынан пайдаланганын себеби Ә, Негесі сіз тұқтомдордыға ұлалып, менің үстімден қылмыш қозғып, қозғып ташкөмір шағардық сотында қаралып, ә, 2021 жылдың 22 июль күні ташкөмір шағардық сотында тұқтом қалыланын ад. Даттан үші бұбатай ұсманджан Самарбек үшінің ә, даттануусу қанааттандырылсын жаллабат абад областынын таш көмүр шаардык ички иштер бөлүмүнүн начальниги орун басары таш көмүр шаарынын орун басары на шералиев тарабынан эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма бешинчи июнунда бабатаев сманжан самырбековичке карата кыргыз республикасынын бузуулар жөнүндөгү кодексинин элүү экинчи беренесинин де көрсетілген бұзуыны жасады деген деп түзілген номер мвд номер ноль эки санды бир жоққа сегиз жана бузуу жөнінде иш деп тоқтом чығарылған бұға шералиев Мақұл Бұлбастон ә, Жалабат областық сотына апелляциялық даттану даттануу қайрылып кайрылып қарата карата апелляция осы қараусыз канааттандыруусуз қалтырылсын. Ә, анықтама жарыяланган күнден тартып мыйзамды күшіне кирет және даттануға башқа жаққа жатпайт деп облыстық соттың анықтамасын білсе дағы ал менің үстімден дағы басқа әрекеттерді жасап жалған, жалаа менен менин үстімден емес. ошол ө, жерде трубаны қазып алып жатқан жерде қармалған баланынын үстүнөн иш козгобостон баягы кызмат абалынан пайдаланып менин үстүмдөн кылмыш козгоп туура жоопкерчиликке тартып ал ә, жоопкерчиликтен ә, соттук отурум болуп болып, ә, шаардык сотунда токтом кабыл алынат 28 декабрь 2021 жылы токтом кыргыз республикасынын кылмыш жазак кодексинин 205 жүз бешинчи берене экинчи бөлүгү менен айыпталган бабатаев усманжан самарбековичтин кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылсын жана жоопкерчиликтен бошотулсун деген токтомду шералиев билсе дагы кече жакында жогоруда айтып өттүм элдин алдында коомчулуктун алдында ә, жоопкерчиликке тартылган деп менин үстүмдөн каралоону улантып ә, келеатат ошондуктан урматтуу президент урматтуу камчыбек э, ә, ә, ниязбеков министр мвд мен сиздерге кайрыларым мындай ә, шералиев ниязбековго окшогон адамдар милицияның атына доу кетіріп жатат мындай адамдар милицияның қатарында иштебеши керек мынаке соттық терестіру болып жатат ә, жоып жоопко тартылышы керек б булар мыйзамды билип туруп ушул мыйзам бузуулукка барып жатат менин конституциялык фундаменталдык укугумду тебелеп жатат жалаң ушул уруу уру кылып жалаң өздөрүнүн туугандарын чакырып чогултуп алып нааразычылык акцияларын өткөрүп буларга эч ким укук берген эмес болчу бийликти дагы күнөөлөп атат элге туура эмес маалымат таркатып атат мунун баардыгын токтотуш керек уруу уруу болуп нияз уруусунан таркагандар деп туугандашып ұшылар бөлі отады. атат үні үсті ұққылары жоқ, бір жақты болып жалар. мен Назар замира Займира көмүр шағарынан келдім мен өзім чет жерде 25 жыл жашап іштеп келгенден кейін, өз жеріме келгенде мен укугум тебеленип ушундай таш көмүр шаардык замы шералиев ниязбек жоробековичтун қысымына кейін кейін, ошону элге мына президентибиз садыр Жапаровқа, камчыбек ташиевке ушул үнүм жетсе экен деп ушу жетинчи канал аркылуу кайрылып отурам кайрылуумдун себеби мен ә, үйүмдө ушу балам үй ә, бүлөлүк неме мындай жаңжалдар боюнча бала талашуу болған, бирок менин ага тиешем деле жок болчу бирок ошо үші, ошону себеп кылып тұрып, мен үйүмө келіп, үйүмдө отырған жерден салап кеткендерге мен жабырланып ооруканага жатып чыкканыма карабастан ушу шералиев язбек, токтомду бербестен экспертизага назначение бербестен кайра менин үстүмөн дело ачып жалган делолорду укугумду тепсеп ушундайларды жорук иштери деп мени аябай сотторго чейин бир жарым жыл сүйрөп ушундай кордуктарды көрсөткөндөн кийин мен баар жоко кайрылдым моногу менин колумдагы кагаздар ошол кайрылганда соттон балдарды дагы утуп алып өзүбүзгө алып жорук иш боюнча дагы мен пайдама соттор чечип бергенден кийин дагы Мені жалған документтерменен документтер менен дело ачыптыруп тек шертіп кыргызстандан ә, кетесің, сен россия гражданин экенсиң деп ушундай құрдықтарды көрсетіп, ә, баламы ұсы, атасы қазау болуп ушу ә, тажияда тұрған жерінен мүмкіншілік ә, бербестен алып қамап қойып коюп ушундай жасағандан кейін мен шералиев ниязбекти ички иштер бөлүмүндө иштегенге укугу жок деп эсептейм таш көмүр шаарында бир эле жабырлануучу мен менден башка дагы көп адамдар бар Бірақ бардығы баякы афганистан қылып алыптыр таш көмүрдү жөнөкөй келгенде бұл шералиевдин қылықтарын айтып бере Бірақ бирок арызданууга келгенде қорқып эч ким екен. Ошын ошол себептүү кимдир бирөө керек өз укугун қорқып, елдің укугун коргоп мен ұшыл мүмкіншілікті жетинчи каналдан іздеп келдим